Можно ли нам сказать, что маршрутки и автобусы искусственно создают заторы на дорогах? Смотрите, они останавливаются на самом конце остановки, пока другая ее часть пустует. Останавливаются за пределами бордюра и даже перекрывают почти всю полосу. Маршруттук такси каттамдарын кыскартып, ордуларына автобустарды киргизип атабыз. Анан эми ошол автобустун айдоочулары мурдакы ошол жеңил жанакы микроавтобустарды айдап жүргөн айдоочулар бүгүнкү күндө ошол автобустарды, ошол бусиктерди айдагандай айдап, баягы эрежелерди да бузуп, аялдамага да кирип токтобой ушундай баягы терс көрүнүштөгү жагдайлар жаратып атат да. Если к беспардонному поведению маршруток мы привыкли, хоть это и ненормально, то манера поведения автобусов удивляет. То, что должно было побороть пробки и уменьшить количество ДТП, стало одной из причин пробок и ДТП. Микроавтобустарды айдап, көчөдө жана кошо жарышып, жолдун каршы тилкесине чыгып, кардар талашып, көнүп калган айдоочулар бүгүнкү күндө да автобусту дагы ошондой көз караш менен айдап атат да. Анан бизде жол кырсыктарын жүргүзүүдө дагы, каттоодо дагы бизде ошол автоунаадан, автобустан анагындай кулап жаракат алгандар дагы бүгүнкү күндө катталып атат да. Анткени бул автобусту баягы жеңил жанакы кичи автобустай айдап, ылдамдыкты айдап анан келип тормоз тепкен учурда баягы адамдар кармап турган кармоочторго баягы алдары келбей кулап аткан учурлары бар. Бүгүнкү күндө айып протоколду жазып атабыз. Айып протоколдор бул учурда жарандарды аялдама жок жерде чүрүп ала турган болсо 3000 сом айып төлөнөт. Ал эми ошол аялдамага жетпей токтой турган болсо, токтоо эрежесин бузгандыгы үчүн 1000 сом айып салынат.